Саламатсыңарбы урматтуу телекөрүүчүлөр. Кудайым бардыгыңарды жалгазын. Анда эмесе эфирде Мурас программасы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин эфирде биздин коноктор мен ошолор менен тааныштырып бергим келет. Садык Дордоевич Өмүрзаков, илимдердин кандидаты. Саламатсызбы? Мамбеталиев Аскар, христианство тарыхынын изилдөөчүсү. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Тыналиев Айбек, Библия боюнча теолог. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн кыргыздар эзелтен бери тирүү Кудайга ишенген деген көрсөтүүдү баштап атабыз. Мына ошол жөнүндө бүгүн биз ошол коноктор менен, бир туугандар менен маяк курмакчыбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе биз биринчи суроодо Айтбек сага берсек, четинен биз баштасак, тарых боюнча биздин эзелтен бери кыргыз элибиздин ишенген Кудай жөнүндө бөлүшүп берсең. Кыргыздын ата-бабаларыбыздын тарыхын карагандан мурун ушул тирүү Кудайга ишенгенин айтарда ушу мурун мен ушу эң ушу кыргыздын тарыхында эң ушундай көрүнүктүү, элестүү болгон ушу кыргыздын тарыхына көңүл бурдургум келет да. Кыргыздын улуу каганатында. Ана ушу кыргыздын улуу каганатында билесиңер, 8-40 жылга чейин уйгур каганаты болгон да. Андан кийин кыргыздардын жеңип алгандан кийин уже кыргыздын улуу каганаты пайда болгон да ошо Азияда. Бирок ошого чейин тактап алсак, кыргыздар алар менен мындай бир кылынча согушуп келиптир да. Эмелер менен, уйгур каганаты менен. Ага союздаш болуп, Карлук каганаты, кыргыз менен карлуктар мындай союздаш болуптур да. Уйгур каганатына каршы. Анан Карлук каганаты болсо, өздөрү ушул христиан болуптур. Карлук каганаты. Анан кыргыздар болсо, кыргыздын аристократиясы, карлуктардын аристократиясы менен ошол аябай жакшы мамиледе болуп, кыз алышып, даже деген жанакы Кытай булактарында жазылган Ажо, ошонун келинчеги, аялы карлуктун кызы болуптур да, христианка. Келгешек деп ушундай болуптур. Анан негизи эле ошол убакта Карлук каганаты аркылуу кыргыздарга мындай христианствого кириптир, машаякчылык кириптир дагы, кыргыздын аристократиясы машаякчылыкты кабыл алыптыр. Муну болсо эми ушуну жакшы изилдеген Клешторни деген түрколог билесиңер да. Ошонун изилдөөсү менен анан буга дагы жанакы Суджинский надпись дагы ушуну далилдейт да, Суджинский надпись. Анан ошол Суджинский надписте мен азыр окуп берейинчи. Өзү ушу Клешторни ушу Суджинский надписти изилдеп анан ушундай чыгарыптыр да. Азыр ошонун орусчасы менен окуп берейинчи. Таким образом, возможно предложить следующий перевод надписи дейт. Бул Суджинский надпись да, ушу кыргыздын тарыхында аябай маанилүү да. Ушул жерде мындай жазылып турат. Убив стрелой в уйгурской земле Яглакар хана, я сюда пришел, я сын кыргызский, я бойла Кутлук Ярган, я приказный правителя Кутлук Багатархана. Молва обо мне достигла стран солнечного восхода из заката. Я был богат, у меня был 10 аилов, мой скот был неисчислим, моих младших братьев было 7, моих сыновей было 3, моих дочерей 3. Своим сыновьям я дал дома хозяйства, своих дочерей выдал замуж без выкупа. Моему наставнику вере я дал 100 мужей и стоянку. Я видел детей своих сыновей и дочерей, теперь я умер. Мой сын будет среди мужей, как мой наставник вере. Служи хану, будь мужествен. Мой старший сын ушел в поход, я не видел перед смертью сын. А мен ушул жерден аябай мындай көңүл бурдургум келгени, ушул жерден мынтип айтат да, мой сын дейт. Будь среди мужей, как мой наставник вере дейт. Ага чейин өзү айтып атат мынтип, моему наставнику вере я дал 100 мужей и стоянку дейт да.
Ана ушул наставник деген ошол кездеги арамейлик тилде мар деп айтылат экен да, мар. Ал мар деген эми баягы духовный лицо, баягы Кудайдын сөзүн үйрөткөн. Эми азыркыча айтканда пастор да. Мар деген насаатчы, азыркыча айтканда пастор. Бул жерде айтканда Кыргыздын ошол жанакы уйгур каганатына каршы чыгып согушуп аны жеңиштеги катышкан военный начальниктин Бойла Кутлук Яргандын Суджийский надписте жазып кеткен жазуусу экен да. Бул сажи таш жазууларды койско ошону жазууда мынтип атат. Бул жерде баягы мар деген ал көстө ушундай колдонуш экен, манихейлерде болгон да. Аны манихейлерде колдонуш экен да, мар деген эмечи. И христианствода колдонуш экен. Бирок эгер экөөнү изилдеп келсек, манихействода мындай кыргыздарча эле манихейге ишенген далил жок, а бул христианга ишенгенин далил өтө эле көп да. Эң башында эле айтып кетпедимби, жанакы карлук каганаты менен, карлуктар менен христиандар менен мамилеси жакшы болуп, союздаш болуп, чогулуп, баягы уйгурлар каганаты ошол кезде манихей динин кармашчу экен да. Анан ошол манихей динге каршы, как христиан ушундай сыяктуу болуп калат атпайбы, союздаш болупчу. Союздаш болуп, анан согушуптур да. Мындайча айтканда баягы ал уйгур каганаты манихей динин кабыл алып, теократический мамлекет болуптур да. Анан башкаларды уже кыса баштаптыр, как баягы Азияда чет эле. Ошондон тиги кыргыздарда карлук менен баягы союздаш болуп, чогулуп, согушуп келиптир. Көп бир кылымча дейт да. Бирок аягында кыргыздар бул 9-кылымдын баштарында бир этап болуптур ба согушканы. Анан бул 8-20-жылы уже баягы Ажо, баягы Кытай булактарынан жазылган жана Ажо айтат да, баягы уйгур каганаты силердин уже күнүңөр бүттү деп. Анан дагы 20 жыл согушуп, анан 840 жылда анан жеңишке жетишиптир да. Мындайча айтканда, ошол кыргыздар улуу каганаты болгонго чейин карлуктар менен христиандар менен мамилешип, христианствону кабыл алып, машаякчы кабыл алып, мистериан болуп, ошол убакыттын бирден айтканда ошол кезде христиан болуптур да. Баягы кыргыздардын ушунчалык бул эң маанилүү, мындай элестүү, көрүнүктүү окуя да. Эгезичи ошол кыргыз улуу каганатында ошо христиан, мындай айтканда Иса Машаяктын ысымынан жеңишиптир да. Бул далил. И ошого далил болуп дагы суджинтик бул надпись. Сажи таш жазуусудагы бул дагы далил деп атат да ошону. Мына бул Бойла Кутлук Ярган деген ошол айтып атат. Мына мен өзүмдүн пасторума, мен барыма мен белек бердим дейт. Анан өзүнүн балдарына буяк айтып атат да, мой сын дейт, будь среди мужей как мой наставник в вере. А муну Томсендин деген котормосунда мындай экен, будь среди людей как мой наставник. А Рамстед болсо дагы бир котормочу, ал мынтип айтыптыр. Живи среди людей по учению моего наставника. Деп ушинтип которуптур да. Бир сөз менен калганда, кыргыздын ошол улуу жеңишке жетишкен убакта кыргыздар христиан болгонун мына Кытай булактары айтып атат. Муну Кляшторный өзү анализдеп, издеп келип, аягында айтып атат да, ушунучу. Аягында мындай дейт да, мына Кляшторныйчы 59 жазылган китебинде. Таким образом, к середине 9 века или несколько ранее среди кыргызской аристократии, а затем и среди более широких слоев получил известное распространение нестерианский толк христианства. Кляшторный жазып атат да. Кыргыздын ошо каган карлуктардын каганаты, карлуктар аркылуу христианствого кирип, кыргыздын аристократиясы христианстводу кабыл алып, ошол учурда ошол христианство тиги уйгур каганаты манихейлерди жеңишиптир. Анан дагы ушуга эле мындай дагы кошумча, бул жакында эле интернетте мен окуп калдым. Бул түркологиядагы жаңы табылга депчи. Муну болсо жазышыптыр. Бул Кубат Табалдиев, Кыргыз-Түрк Манас университетинин профессору, Талайбек Абдиев, Кыргыз-Түрк Манас университетинин доценти. Экөө жазыптыр да. Анан бул жерде мындай дейт. Байыркы кыргыз тарыхынын маданияты менен саясатынын бир дары коомчулугу үчүн али табышмак бойдон калууда.
Ал тууралуу таш бетинде калган рун жазуулары же эстеликтер улуттук окумуштуулардын небир изилдөөлөрүн, системалуу эмгектерди жана корутундуларды талап кылат. Окурмандарга сунушталып жаткан тарыхый табылга тууралуу материалда бир катар өңөттө көпчүлүктү кайдыгер калтырбайт деген ишенимдебиз деп туруп, ана мындай дейт да. Хакасияда Ак Юз дарыясынын жээгинде 9 ас деген үңкүр бар. Үңкүр бар экен да. Анан ошол жерде табылыптыр. Мына үңкүрдүн боорунан кара кызыл боёкмен жазылган рун жазуусу табылыптыр. Ал болсо аны изилдешип, мына Радлов, Орхумалов, Батманов, Васильев дейт, ушулар түркологдор изилдеп, чечмелеп. Анан ошол чечмелегенин жазыптыр да. Чечмелегенде бир сөз менен айтканда мындай экен да. Ана. Придя из Алтушан, мой правящий род и мой хан представляет христианский народ. Бул мындай чыкканда ошо Енесайдагы кыргыздарды ошол жазылган рун жазуусун таап тур. Анын үстүнө, анан жакында эле дейт, жакында эле бул жерде айтып атат да, могу Караколдо Касым Таныстанов атындагы Ысык-Көл мамлекеттик университетинин жалпы тарых кафедрасынын окутуучусу дейт, Акыл Исмаев. Ушул жылдын апрель айында Каракол капчыгайынан этек жагынын рун жазуусун чегилген таш таап алып дейт, аны музейге өткөрүптүр. Аны караса дагы эле так эле ушул баягы Хакасияда Енесейде табылган үңкүрдөгү таштын ошонун окшош экен. И алар изилдеп көрсөк, ошол мурда байыркы кылымда ошол убактардагы эле жазылган таш окшойт дейт да, чаңынан эме изилдесип. Ал жерде деле ушул сөз жазылып туруптур, азыркы биз окуган. Бул баягы азыр Суджинский надпись, рун жазылуу аркылуу мына көп мындай чындыктар ачылып атат да, ошо кыргыздар машаякчы христиан болгонун. И ошондой эле, ошол эле дейт, 9 ас үңкүрүнүн жанында дейт, bir тарча кыз деген христиан кыз, машаякчы кыз деген өзөн бар дейт. Ал тарыхый фольклордун маалыматтарына караганда, элди монгол аскерлерине каршы баштап чыккан христиан кыздын урматына ушундайча аталып калган дейт. Ошондой эле Ак Юз дарыясынын жээгиндеги Кызыл Хас тоосунда тарча кыз Авес Нестерян кыздын чеби деп аталган эстелик да бар дейт. Карабайсыздар. Бул ушунун бардыгы эле келип кыргыздар машаякчы болгонун, христиан болгонун, ошол убактагы Нестерян болгонун далилдеп атат да. Бул жөнөкөй эле эмес, бул жанакы Кытай булактарынан алынган сөздөр, жанакы Суджинский надпистен чечмеленген сөздөр, ошондой эле жанакы рун жазуусу. Мурдакы табылган рун жазуусу, азыркыдагы ошолордун бири толуктап атат да. Ана ушул жерде мынтип жазып атат да. Ана буяктагылар. 9 ас үңкүрүндөгү жазууну изилдеген айрым окумуштуулар бул текстти Жетису тараптан келген Нестерянда жазышса керек деп божомолдошот дейт. Анткени тарыхтан белгилүү болгондой, Карлух ханынын колдоосуна ээ болгон Нестеряндардын таасири бул аймакта чоң болгон, белгилүү түрколог Кылычторнийдин, булар да ошону айтып атат да багы. Пикири боюнча Манихей динин тутунган уйгурларга каршы күрөшкөн кыргыз аристократиясы Карлуктар менен союздаш болгондуктан Нестерян кечилдерди жакшы кабыл алышкан жана алар кандайдыр бир деңгээлде диний насаатчылардын ролун аткарышкан дейт. Булар да ошону далилдеп атат. Албайсыздар. Бир сөз менен келгенде азыр бизде тарыхта аябай эле мындай жакшы мындай далилдер бар да. Ошол кыргыздар кыргыз улуу дөөлөтү болуп каганаттуу болуп аткан учурда кыргыз ошол аристократиясы, ажо, ошо чоңдордун бардыгы эле христианство кабыл алган. Жана ошондой эле элге дагы тараган дейт. Буга дагы далил тиги Енисайда да жанакы аскаларда дагы ошол кресттердин сүрөттөрү көп тартылыптыр. Анан жана ошондой эле бир чөмүлүп аткан учурларга окшогон элдердин сүрөттөрү, ошондой эле бул жерде да айтат. Мисалы Кычанов дагы ушуну айтат да. Бир сөз менен мындай дейт. Кыргыз мурда сөөктү мындай өрттөшкөн дейт да. Анан именно ошол машаякчылык христианствого киргенден баштап акырындык менен жерге коюу салты башталган дейт. Бирок эми сразу башталып кеткен эмес, ага чейин көпкө чейин болгон, бирок ошондон мындай жаңы башталган учур ушундан болгон дейт да. Анан дагы бир эмеси бул жерден айтат, мына Кылычторний жазганда могу 45 мындай дейт.
Возможно, однако, привлечение новых фактов, да? К настоящему времени издано примерно 45 древнетюркских рунических памятников 6-9 век, обнаруженных на территории кыргызского государства. 9 из них имеет символ креста. Ошо именно нестериандар креста. Кудайга шүгүр. Чоң рахмат Айтбек. Бул негизи бүгүнкү күндө далилденген нерселер. Бул далилденип бири-бирин кошулуп атат да, бири-бирин коштоп атат. Чын депчи. Азырга чейин биз көрүп атабыз, Караколдон табылган жанагы жазуулар, мурунку табылган жазуулардын баардыгы бири-бирине топ келип, бул бүгүнкү күндө биз эми мындай бир тайманбай айтала турган сөз экен. Анткени биздин башка ата бабаларыбыз Нестериан, Христиан, Машаякчы болуп, мына ошол ишенимде жүргөн экен. Андан да карабайсың, ошол Кыргыздын эң маанилүү учуру окуя жа Кыргыз улуу дөөлөт убагында христиан болуптур да. Карабайсың, анан ошол кезде айтат, ошол убактарда дейт кыргыздар аябай өскөн дейт да, көбөйгөн дейт. Башка элдерде, урууларда көп кирген дейт. Негизи эле кыргыз болуп калышына баягы кийинирекчи 15-16 жылда баягы кыргыз болуп калыптанган да, ошого баягы негиз түзгөн дагы ушул убакыт дейт да. Бул чоң жеңиш, чоң ушундай Кудайдын батасы экен да. Бул чынында эле Кудайдын батасы. Аскар байке, сиз оюңузду бөлүшүп кетсеңиз ошол тууралуу. Бул Айтбек аябай жакшы айтты. Бул табылган азыркы материалдардын баары тең ачык эле ресурстарында. Мындайча айтканда, баарына маалым интернеттен баардык адам көрсө болот да. Муну өз жазып оюнан чыгарган жок, мунун баарын тең. Ушуну окуп отуруп менде бир ой келип атат. Мен тарыхты изилдегендиктен көп дагы башка изилдөөлөр жүргүзгөм. Изилдөөчү киши эч бир динге тартпаш керек да. Туура. Кайсы бир эме диндин кызыкчылык үчүн иштесең, анда сен изилдөөчү болбойсуң. Идеологиядан эркин болушуң керек изилдөөчү. Ошондуктан мен фактыларга негизделген гана китеп жазайын деп чечтим. Азыр биринчи бөлүгүн бүттүм. Ошо христианствонун тарыхы деген. Ошондо бир ой эсиме келип атат. Иисус Христос, мен ушинтип эле айтам, арабча, кыргызча Иса экен. Иисус Христостун шакирттерине мынтип айткан экен: эгерде силер унчукпай койсоңор дейт, могу таштар сүйлөп жиберет депчи. Ушул убакка чейин бизде христианство тарыхы жөнүндө билинген эмес, ачык айтылган эмес. Бирок азыр таштар сүйлөп атат. Мына азыр кара, могу Таш-Рабат ушул убакка чейин караван-сарай деп келгенбиз. Таш-Рабат бар биздин Нарында. А бирок жанына барып карасаң, төө кире албайт ал жерге. Дарбазасынан. Ал жер монастырь болгон экен. Мынтип бир топ батыштагы окумуштууларды айтты. Ошондой эле могу Краснореченскийдин жанында мен өзүм да барып келдим. Ошол жерде дагы баягы мүрзөлөр табылып атат. Ал мүрзөлөрдүн үстүндө толтура кресттер, анан ошол сен айткандай Мар деген титул менен жазылган аттар. Мар деген баягы арамей тилинде сириялык нестериандардын, Нестериан деген христианствосунун бир агымы, ошолордун тилинде жазылган. Андан тышкары мына азыркы мына биздин Бишкектин аты мурда Тарсакент болгон. Тарса деген сөз бул Нестериан деген билдирген. То есть христиан дегенде. Кент деген шаар. То есть могу Бишкек шаары христиандардын шаары деген болгон илгери. Ушу кара жагач могу Жыл массивдин бер жагында табылган, ушу археологиялык немелер табылган. Булардын баары жашырын сыр болгон. Мындан бир 10 жыл мурда мен ушу Тарса деген сөздү угуп, Манастан таап алып таң калдым беле, бул эмне деген сөз болду экен. Анткени Манаста бир эки сап бар. Кыргыз Тарса кыйла эл, кызыл кан агып болду сел деп. Мен муну бир топ адамдарга айттым ошондон кийин. Тарса деген эмне болду экен деп. Кийин карасам, Иран тилинде тиги ошо христиан дегенди билдирет экен булчу. Анан кандайча кыргыз Тарсанын каны агып атат бирге. Бул экөө бирби деп деген ой кетти. Анан көрсө ошол Тарса деп башка баягы Манасты айтып аткан, Манас жөнүндө айткан кишилерге эки бөлөк көрүнгөнү менен ошол Тарсалар кыргыз христиандар болгон экен да. Экөөнү тең келип туруп, тиги жоо деген карабайт да, сен христиан кыргыз, сен христиан эмес кыргыз деп. Баарын чапканда кан дарыядай аккан экен да. Анан мен азыр ушул 3 бөлүктөн турган изилдөө баштадым. Бул христианствонун кыргыздардын арасында тарыхы деп аталат. Биринчи бөлүгүндө мен ошол жана таштагы фактыларды чечмелөө. Мындай бирөө адамдардын ою эмес, ташта калган издер, кресттер, ошолорду карап
батыштагы окумуштуулардын анан биздин өзүбүздүн окумуштуулардын баарын аралаштырып туруп кошуп туруп ошол биринчи бөлүм бүтүп койдум. Мен уже 70 барак жаздым, жакында чыгарайын деп атам. Ошолордон кайсы источниктерди алганымды бир аз мында айтып кетсем да. Мына батыштыгын айтсак, бу жерде монголдордун арасында христиандар. Илгерки Чыңгыз хандын убагынан мурдагы христиандар жөнүндө тала христиандар деген. Чыңгыз хан дагы бир Чыңгыз ханга байланыштуу бир факт айтсам, Чыңгыз хандын небереси Сартак, Бату хандын эниси. Бул христиан болгон. Россияны 300 жыл багындырып турган эмеси ошол христиан болгон. Азыр айтып атпайбы, Чыңгыз хан жаман, андай мындай бизди басып алды деп ойлашып атпайбы? Андай эмес. Чыңгыз хан Россияны сактап калган. Анткени Александр Невский, ошо Россиянын мурдагы князы, ошол Чыңгыз хан убагында эметип турган. Жалдырап келген Сартакка. Мени Золотой Алтын Ордого киргизип алчы. Тияктан литовецтер келип атат, тияктан католиктер мени православияны жок кылган жатат. Сен эле киргизип алчы деген да. Анткени себеби Чыңгыз ханды Сартактын убагында Золотой Орда аябай толеранттуу болгон. Бу тарыхта эч ким тана албайт. Ал мусулмандарды дагы эметкен эмес, христиандарды да эметкен эмес. Анткени Чыңгыз хан үчүн ким Кудайга ишенсе эле болду, ошол ыйык деп эсептелген да. Анан кийин ыйлап келгенде Сартак өзүнө кошуп алып туруп, анан тигил Европага барып, Европаны басып алган да Чыңгыз хан тигил коргоп калган. Россия ошондо эменин астында калган. Монголдордун көбү кеңешчилери, неберелери бүт бар тең ушу берилген, өтө берилген христиандар болгон да. Мындайча айтканда менде бир ушул жазганымда бир раздел бар. Ал бөлүмдө боз үйлөрдүн арасындагы христианство деп атап койдум да. Мындайча айтканда, ал убакта сыйынуу формалары албетте башкача болгон. Бар эле мындай үйлөрдө болгон эмес. Бирок несториандар негизи крестти аябай сыйлашкан. Ошол кресттер биздин бул кийинки бөлүгүндө башталат. Меники кресттер жана шырдактардагы кресттер, биздин көп ушундай үй тиричилигинде колдонулган нерселердеги белгилер дагы бар да. Бул кийинки бөлүмдө. Кийинки бөлүмдө биз ал жөнүндө сүйлөшөбүз. Рахмат Аскар байке. Садык байке, сиздин оюңуз ошол тууралуу дагы бөлүшүп кетсеңиз. Азыр Аскар менен Айтбек айтпадыбы? Булар негизинен Айтбек ореки жаңыдан интернет аркылуу табылган ореки тиги булактарга. Аскар болсо ореки чет тилде чыккан бул машаякчылардын жашоосу, илгерки источниктерден алып жазган ушул изилдөөчүлөрдүн эмгектерине таянып айтып атат. Булардын баардыгы тең чындык. Сырдын убагында мындай жерлерге баруу, анан элдин тарыхын изилдөө мындай бизде жок эле да. Азыр болсо каяка гана барбагын, ошол жерден азыр сен өзүң каалаган ушу булактарды пайдалана аласың. Бул дагы Кудайдын бизге берген эркиндиги, бул Кудайдын бизге берген ырайымы деп түшүнөм да мен. Албетте, бул кайсы эл кандай Кудайга ишенсе, ошол салт болуп элде калбай койбойт калат. Жана алардын жашоо тиричилигинде, сүйлөгөн сөздөрүндө, кылган иштеринде сөзсүз сакталып келет. Азыр Айтбек баштаган, анан Аскар бүтүргөн убакыт 3-кылымдан баштап, мына ушул негизинен 11-кылымга чейинки ошол бөлүкчөлөр болду. 3-кылымда Историй деген митрополит болгон, бул машаякчы болгон. Ал ушул өзүнүн жандоочулары менен, өзүнүн шакирттери менен, булар абдан көп элден турган өзүнчө бир машаякчылардын бир бөлүгү болгон да. Келип Азияда Самаркандты борбор кылып туруп ошол жерде турушкан. Андан кийин жылып отуруп Орто Азияны бүт ошо машаякчылыкка, ошого баягы үндөшкөн, тирүү Кудай жөнүндө айтышкан, анан Монголияга чейин барган, Кытайга чейин барган. Кореяга ушу бардык жерге чейин, аркы деңиз чыгышты бүт камтаганга чейин барышкан да. Эми ошолордун баардыгын тең мына издери,
азыр муну айтып атат, бул кыска убакыттын ичинде мунун баарына ар бир нерсеге өзүнчө токтолуу керек да. Өзүн да кенен тиги айтышка. Азыр айтып кетпеди Сартак тууралуу. Аскарчы. Бул тиги баягы машаякчылыкты кабыл алган, өзү христиан болгон деп. Андан кийин мына дагы ошол тиги Монголдун дагы эле ханы, ошо Мөңке хан дейт да. Мына Мөңке хан. Мына ошол мөөрү турат. Мөңке хан. Мөңке хан мөөрү. Мынакей. Крест. Ортосунда мынакей крест. Крест. Бу дагы бир эч кандай мындай бул азыркы ошо жердеги жашаган элдердин машаякчылыкка өтүшү, тирүү Кудайды тааныш тууралуу бизге чоң маалыматтарды берет. Анжада айтып кетпеди. Уйгур каганаты кыргыздарга үстөмдүк кылган. Көп жылдар бою үстөмдүк кылган. Анан ошондой болсо дагы бу эки китепте сөз бар. Кудай ким менен болсо, жеңиши ошондо болот деген. Биринчи жолу пайгамбарчылыкты кыргыздын бир хан тууралуу айтпекчи. Мына силердин ишиңер бүттү деп. Андан 20 жылдан кийин дагы бүттү дейт. Ошол убакта кыргыздар менен карлыктардын ортосундагы карым катнашты бириктирип турган ошол тирүү Кудайга ишенүү болгон. Дагы кыз алышып, кыз беришип деп атпайбы? Мына ошого чейин жетип калышкан да. Анан ошол убакта бу манихействону тиге тутушкан уйгурлардын арасында дагы бул тирүү Кудайга ишеним болбогондуктан алардын өз ара бийлик талашуу, бирин-бири жек көрүү, анан уруулашып момундай болгон бир кандайдыр бир көрө албастык, ушулардын негизинде булар да туруштук берген эмес. Ал эми кыргыздар менен карлыктардын ортосунда бириндик ошол убакта күчөгөн дагы 11-кылымда уйгур каганаты талкыланып, ошол убакта анан ушул эки кылым 11-кылымдан 13-кылымга чейин анан ошол кыргыз каганаты өзүнүн күчүнө кирген. Мына ошол убакта кыргыздардын баардыгы тең ушул нестерианствону кабыл алды деп айтууга болбойт. Себеби кыргыз эли башынан биримдикте болгон эл болгон. Бир орууну бир эле киши тейлеген. Айылды деле бир эле киши тейлеген. Мына бирок ошондой болсо дагы баягы ошол жаш эл, ошол машаякчылыкты кабыл алган, нестерианствону кабыл алган жаш эл ошол убакта деле мен ойлойм дагы толук ошол тирүү Кудайга ишенимге ошондо толук мындай бир баягы кабыл ала элек мезгил, калыптана элек мезгил деп ойлойм да. А бирок ошондой болсо дагы ошол убакта тирүү Кудайга ишенип ошолго табынып аткан элге Кудайым өзү күч берген дагы жанагы чоң мамлекетти ошо Кудайдын элин эзип келген ушул мамлекет быт чыгып ошо талкаланган. Ошондон бери бизге мурас болуп келип атпайбы? Демек биздин жашообузда азыр биздин жашообузду алып карасак, байыркы кылымдан, байыркы келишимдеги көп нерселерди чыгат азыр биздечи. Биздин баягы кошок кошкон дегендер бар, аза күтүү дегендер бар, малды тиги сөөктөрүн талкалабай устукадоо деген бар. Дагы ошол мисалы үчүн койдун баш шыйрагынан дөдө куйкалап ич агарында артып жөө деген бар. Борки тамак жээринин алдында, же болбосо дасторконго отуруунун алдында обязательно дайыма милдеттүү түрдө кол жуу деген бар. Анан кийин жанагы өзгөчө бизде бул эгерде бул Кудайдын ыйык китебин билбесе, тирүү Кудайды билбесе, кыргыздар жанагы мен кабыргам менен кеңешейин деген сөздү айтпайт эле. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин азыр убактыбыз аягына жеткендиктен биз ошол көрсөтүүбүздү аягына чыгарабыз. Эмки көрсөтүүдө биз ошол Кудайдын кыргыз эли менен келишим тууралуу темасында сөз кылабыз. Биз менен калыңыздар. Кудайым баарыңарга батасын берсин. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.